Перед вами главный бой этого вечера. На ринг бурные аплодисменты бойцам. Громче! Слева от меня боец в красном углу, весовой категории 77 кг, рост 185 сантиметров. Ему 20 лет. Чемпион Узбекистана по ММА. Профессиональный рекорд 1 победа, 0 поражения, 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда Ахмат, Узбекистан. Эркина Санджарбе. И его соперник в синем углу. Весовой категории 77 кг, рост 76 сантиметров. Ему 24 года. Чемпион WF Global 11. Чемпион WF Global 12. Чемпион мира по ЖКЖ. Профессиональный рекорд 5 побед, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда боец, тренер Доктор Лунов Эмиль. Балтабаев Нурғази! Мына урматтуу мекендештер, ушундай эле аралаш мушташ өнөрүнүн күйөрмандары, ошентип чемпиондук кур үчүн болгон беттеш башталуу алдында турат. Ваши аплодисменты, болчат, друзья. Мына ВЕФ уюмунун 77 килограмм салмактагы чемпиондук куруу үчүн таймаш Санжарбек Еркинов, өзбекстандык мушкер, мына калсын сол жагында Алиманын оң жагында турган биздин мекендешибиз Нурғазы Балтабаев. Ал Эмиль Токтогоновтун шакирти, боец спорт клубунун өкүлү. Өзү Ош облусунун Өзгөн районунан болот. Ушу Бишкекте жашап, Эмиль Токтогоновтун албетте Эмиль Токтогоновтун кандайдыр деңгээлде ушул чемпиондук дымагын өзүнө алып жүрөт деп айтсак болот. Азыр мына тейкдаун Санжарбек Еркинов өзбекстандыктын аткаруусунда, бирок жөн жерге жөн түшпөстөн Нурғазы Балтабаев өзбекстандык мушкердин мына мойнун кармап түштү, муунту ыкмасы колдонулуп атат. Ал иш жүзүнө ашып кетиши толук ыктымал. Жана аягына чеңитип туралуу, бул абалдан кутулуп кете албай калышы толук мүмкүн. Нурғазы Балтабаев жеңишке жетсе азыр жетет. Дал ошондой мына Нурғазы Балтабаев беттеш башталган учурда эле ушинтип жеңишке ээ болду. Албетте, бир караганда чемпиондук кур оңой эле мына Нурғазы Балтабаевга өтүп калгандай, чемпиондук кур оңой эле багынып бергендей болгону менен, бирок иш жүзүндө артында көптөгөн машыгуулар бар. Чыныгы спорттук формасында экен мына Нурғазы Балтабаев. Азамат Global ВЕФ Global 11-12 турнирінде чемпион болгон, ошондой эле жекпе жек боюнча дүйнө чемпионатында жеңүүчү аталган Нурғазы Балтабаев. Азыр Эмиль Токтогонов өзү аны жеңиш менен куттуктап атат, себеби анын машыктыруучусу ушул Эмиль Токтогонов. Вали Тудо боюнча спорттун чебери, ошентип 6-чы жеңишине ээ болду Нурғазы Балтабаев. Балтабаев Нурғазы! Нурғазы Балтабаев ошентип чемпиондук курду мына Нарын шаарынан тагынып кете турган болду. Өзбекстандык мушкердин да колун көтөрүп атат, ал жөн жерден эмес. Негизинен Санжарбек Иркинов дагы мыкты мушкер болчу, бирок Нурғазы Балтабаев бир жагынан жолдуу болду, экинчи жагынан өзүнүн күчтүүлүгүн далилдеди дагы. Мына Кыргызстандын желеги ошентип желбиреп турган учуру аны Нурғазы Балтабаев желбиретти деп айтсак болот. Урматтуу аралаш мушташ өнөрүнүн күйөрмандары, ошентип ВЕФ 59 Профа 24 турнири соңуна келип жетти. Мен сиздер менен коштошмокчумун. Урматыңыздарда Эркин Абдуллаев болдум. Кийинки таймаштарда жолукканча саламатта туруңуздар.